Салам, достор, кандайсыздар? Бүгүн жаңы дебейин, бул үчүнчү жолу видеосун чыгарып атам, акчасы чыгып келе жатат. Ошол платформа менен тааныштырып кетейин. Email, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге Телеграм юзернеймди жазып, бул жерге 305553 деген жерди тим коесуздар, анан бул жерди басасыздар. Анан платформанын ичине кирип аласыздар. Бул жерде киргениңиздерде 21 доллар бонус берет. Сиздер ага 9 доллар салып, бул жерди басып саласыздар акчаны. Бул жерде 9 доллар салып аласыздар. Салганыңыздардан кийин балансыңыздар 30 болгондон кийин миссия деген жерге кирип, VIP 1дин заданиясын аткара берсеңиздер болот. Бул жерди басасыздар. Мына, бастык. Эми бул жерге киребиз. Бул жерге кирип, withdraw деген жерди басабыз. Басып, бул жерге жазабыз. 1,5 доллар деп жазабыз. Акчаны чыгарайын деп атам. Бул адрести жазып, анан бул жерге паролду коюп, анан confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Акча бат эле түшөт. Бирок Бинанска чыгаргандыктан азыр бир аз кечигиши мүмкүн. Мына, достор, акчаны чыгарганыбыз келип түштү. 1,5 доллар чыгарганбыз, балансыбызга келип түштү. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. VIP 1де 9 доллар салып, күнүнө 1,5 доллар иштесек болот VIP 1де. Ал эми VIP 2де ичинде 21 доллар болобу, ошондо 60тан 21ди кемитип, калганын салып, күнүнө 6,5 доллардан иштесек болот. Андан кийин 120 доллардан дагы 21 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 16,5 доллардан иштесек болот. 300 доллардан да 21ди кемитип, калганын салып, 47,50 доллар, 47 доллар 50 центтен иштесек болот. Андан кийин дагы ушундай. Анан бул жерде эгерде досторуңуздар, артыңыздан катталган адамдар 100 доллар сала турган болсо, сиздерге ушул айланасында турган акчалар колесону айландырганга уруксат берет, ошолордун бирөөсү түшүп калышы толук мүмкүн. Эми бул жерге кирип, реферальный системасы менен таанышып кетели. Бул жерден копировать этип аласыздар. Үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровеньден 10, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% акча түшүп турат. Сайт ушундай. Ким иштейм десе, иштесеңиздер болот. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Бирок сайт көптөн бери төлөп келе жатат. Баарыңыздарга ийгилик.